Эске түштү деп атышат. Ооба, значит, азыр мындай болуш керек, балдар. Дастан, сен, так, Орунбек, сен, архитектор, сен, так, сиз мынабы үйдө эртең кар жааса, на днях пожар болот, тетиги МКМдун копиясы болот, канча деген эл, жаш балдар жабыркайт. Ошон үчүн срочном порядке газ улаш керекпиз, срочном порядке, Фидель, отопление улаш керек, иначе иш чатак. Кийин бирдеме кылып бүтүрөбүз, башка айла жок. Эртең пожар болсо, эл жабыркайт. Карачы, эмне деген адамдар, 100 квартиранын баарында эл бар экен. Эртең мощность жок да биздечи. Анда карашыбыз керек, анда табышыбыз керек мощностьту, хотя бы эметишибиз керек. Эртең азыр берге берсек, мына конечный точкалар ысыбай калат да. Ысытасың сенчи, ысытасың. Эл көчөдө калмак беле? Эл көчөдө калмак беле? Эл көчөдө калмак беле? Срочно мынаны, кечээ айттым, бүгүн, кудай кааласа, 2-3 күндө асфальтын бүтүрөбүз, 2-3 күндө асфальтын бүтүрөбүз. Так, лифт боюнча дагы айттым, азыр дагы ошо немеге, тиги Эмилди чакырып койдум, барам Эмилге. Тетиги эмеде иштеп атат аларчы, аны, кудай кааласа, 20сында бүтүрөбүз да. Кечээ аябай катуу айттым, атаны айттым, сиздин эмеңизди айттым, сен, карындашым, сен кечээ сен жүрөт болчуң, сиз жүрөт болчуңуз, баарыңардын эмеңерди айттым. Менчи абдан эл кыйналып атат депчи. Мен чындап айтып атам, балдар, мен чындап айтып атам. Мен как куруучу катары, могулар азыр баардыгы 100 квартира, баардыгы светте, токто турушат, соткасы ток, чайы ток, тамак ашы ток, баардыгы ток, туурабы? Я азыр эми азыр эми обогреватель сайышат буларчы, уже сайдыңарбы? Все, эртең, мына бүгүн пожар болот. Бүгүн мына электрикти чакырып койдуңбу? Тиги эменичи чакырып койбопсуң. Азыр кабелин кармап көрөт эле, кабель моундай кабель, может, 35 кабель отурушат. Буга чейин билбей жашаппыз, кечеги өрттөн кийин коркуп калдык. Өтө опасный, өтө опасный. Өтө коркунуч. Жок, түшүндүм. Эмесин улашыбыз керек да, газ улашыбыз керек, эмесин беришибиз керек. Аны каяка барып, баары беребиз да, каяка барат элчи? Өкмөт карабаса, ким карайт бизди? Биз мэрияга канча жол. Биз барбасак, ким карайт? Мына биз карабасак, ким карайт элдичи? Эч кимибиз жок да. Ошол жана документ бойдон кечээ барып ала албай келдик да, жана арестке түшүп калды да адам. Ооба, арестте, ооба, билем аны, арестте. Ал кандай чыгарсак болот? Азыр сүйлөшөбүз, азыр сүйлөшөбүз, түшүндүңүз э? Эме, ким, Фидель, срочно либо насос коелук, либо бирдеме, хотя бы бир 30-35 градус кармап бериш керек. Хотя булар экиден эмес, бирден печке сайса деле болот. Газын улап берсек, жок дегенде кичине газды ысытып, комнатаны жылытыш керек да. Каяка барат анан? Ооба, азыр тиги подрядчик чакырып сүйлөшөбүз, жүргүлөчү, көрөлүчү, иә. Мына үй турат десеңиз, же нары эмес, же бери эмес. Ушунда бир көрүп берсеңиз. Ооба, мына баштадыбы? Ооба, баштады, түнү менен баштады. Охо, мына көрдүңбү, иә? Стандарт болушу жооп. Ай. Мына уже ысып атат, көрдүңбү? Мына кара. Уху, мына, видишь, горячо, мына. Уже күйүп атат кабель. Карма, карма, горячо экен. Карма, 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 карма. Көрдүңбү? Уже ысып атат, мына карачы. Кетип мына. Кетип 70 градус бар ужечи. Баарың печкеде отурасыңар. Печкеде отурасыз. Баардыгың свет, ооба. Сиз айткан соткада баардыгы свет. Баардыгы светте, соткаңыз свет, чайдыңыз свет, баардыгы 100% светте. 100% свет. Өчсө, уже бул жерде жашоо токтойт. Жашоо токтойт. Ооба. Свет өчтү, болду. Я. Ооба. Азыр карап чыктык. Акыбал жакшы эмес. Кабель кызып атат. Могу печкени азыраак колдонуп тургулачы, пожалуйста. Экиден эмес, бирден сайып тургулачы. Жок, очередь менен сайгыла. Жанагы тамак аш бышырганда печкени өчүрүп тургула. Ооба. Ооба. Уже где-то 70 градус болуп калыптыр. Абайлагыла. Макулбу? Азыр мен балдарга тапшырма берем. Кандай кылабыз? Просьба, пожалуйста, ушу токту кичине үнөмдөп, экономдоп тургула, макулбу? Азыр мен жетекчилер менен сүйлөшөм, кандай кылабыз, чечебиз, кудай кааласа, макулбу?